İnternet jelesindeki saytlardan alınan akırkı malumatlar menen tanıştırabız. Hanımen Almagül Erkebay kızı айтып берем. Саламатсыздар ба? Саясат талдоочу Марат Казакбаев менен Айыл банктын төрагасынын мурдагы орун басары Бакыт Асанбаевдин өлүмүн иликтеген комиссия алгачкы жыйынын өткөрдү. Жыйынга УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев катышып маалымат берген. Жыйындан чыккандан кийин Камчыбек Ташиев азаттыктын суроолоруна жооп берип, комиссия иш алып барып жатканда кызматтан убактылуу четтебей турганын билдирди. Мен ушундай жоопкерчиликтүү кызматта турам. Убактылуу четтетилгенге болбойт, деди Ташиев. Ал ошондой эле комиссия мүмкүнчүлүк түзүп берүү боюнча өтүнүч келтиргенин айтты. Өзүңүз айтылган сындоо маалыматтаргачы ушундай убактылуу мындай четтеп туруш керек кызматына дегендей. Мен ушундай жоопкерчиликтүү кызматта турам, убактылуу четтегенге болбойт дейт. Анан буга чейин да ошол жерде мындай буга өлүм болгон, былтырдан деген сөздөр чыгып кетип атпайбы? Ооба, постоянно ушундай болуп турат, көптөгөн убактыларда бул нерсе болуп келген. Аны болбой коёт деп эч ким гарантия бере албайт. Ошондуктан бул нерсе болуп келген. Өзүңүз мындай бир укуктук эмес моралдык жоопкерчиликти сезип атасызбы? Моралдык жоопкерчиликти мен ар бир адам үчүн сезем. Ал эле үчүн эмес, баардык ишин сезген милдеттүүмүн. Камчыбек Ташиевич, тиги Асанбаев кандай шартта каза болгон? Мен аны комиссия иштеп турат, айтат комиссия. Негизи мындай азыр комиссияда эмне суроолор болду мындай? Бул жактачы. Комиссиянын негизинде алардын өтүнүчү болду, что булар келгенде биз аларга мүмкүнчүлүк түзүп берели депчи. Түз берсеңиздер деп. Мен айттым, баардык мүмкүнчүлүк түзүп беребиз комиссияга. Флотно камералардын ичине чейин көрсөтөбүз. Баардык документтерге, инструкциялар менен таныштырганга мүмкүнчүлүк беребиз. Комиссия эртеңден баштап бизге келет, биз аларга мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. 44 жаштагы Асанбаев 18 июнда түнкү саат 1ге жакын атайын кызматтын тергөө абагында асынып турган абалда табылган. Ал коррупцияга шек саналып 30 апрелден бери камакта отурган. 56 жаштагы Казакбаев 9 июнда УКМКнын абагынан ооруканага эс үчүн жоготкон абалда которулуп, эртеси көз жумган. Ал былтыр апрелде мамлекетке чыккынчылык кылган деген шек менен кармалган. Маркумдардын жакындары бир катар дооматтарды айтып чыккан. Президент Садыр Жапаров ушул күнү кечке жуу Казакбаев менен Асанбаевдин өлүмүн бейтарап териштирип иликтөө үчүн комиссия түзгөн. Комиссияны министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов жетектеп жатат. Ага акыйкатчыдан сырткары жогорку кеңештин тиешелүү министрлик мекемелердин өкүлдөрү жана маркумдардын жакындары кирген. Улуу көчмөндөр мурасы улуттук холдингинин башчысы Теңгиз Бөлтүрүк учкундагы офисинен башка кеңсеге көчөрдү. Министрлер кабинети же президент менен макулдашкан эмес. Бул тууралуу президенттин басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев Facebook'тагы баракчасына жазып чыкты. Ал башка офиске көчкөн себебин улуу көчмөндөр мурасы холдинги түзүлгөндүгүнө байланыштуу кызматкерлер эски кеңсеге батпай калгандыгы менен түшүндүргөн. Бир ай мурда бул окуя боюнча президент Жапаровдун тапшырмасы менен териш жүрүп Теңгиз Бөлтүркө макулдашылбаган чечим үчүн эскертүү берилген. Ошол менен бирге Кумтөрдүн гаражы жеке жактан мамлекеттик гаражга көчүрүлдү. Эми мындан ары ижара акысы мамлекетке түшүп турат. Мурда ижара акысын жеке жактар алып турган. Ал эми азыркы офисинде убактылуу иштешет. Анткени холдингке жаңы офис курууга Бишкектен жер берилди. Бир жылдын ичинде жаңы офисин куруп бүтүп, ал жака көчүп кирүү тапшырмасы коюлду, деп жазды Эрбол Султанбаев. Бүгүн 21 июнда Бишкек шаардык сотунда жарандык активист Мелис Аспековдун соту жабык эшик артында каралды. Сот процессте сүрөт видеого тартууга уруксат берилген жок. Отурумда Мелис Аспеков ишти караган судьяны алмаштырып берүү өтүнүчүн келтирип, болбосо ачкачылык жарыялай турганын билдирди. Мени залдан чыгарууну суранам, кургак ачкачылык жарыялайм. Эгерде мени менен бир нерсе болсо, силер жооп бересиңер, деди ал. Жараянга айрым күбөлөр келбегенине байланыштуу отурум кийинкиге жылды. Кошумчалай кетсек, Мелис Аспеков 2020 жылдын октябрь окуяларынан кийин бийликке келген президент Садыр Жапаровдун тарапташы болгон. 2021 жылдын январында ал Кыргыз Темир Жолу мамлекеттик ишканасынын жетекчилигинен $250,000 талап кылган деген шек менен кармалган. Алгач ага карата жазы кодексинин опузалап талап кылуу беренеси менен кылмыш иши козголуп, май айында алдамчылык беренеси да кошулган. Бишкектин 1-май райондук соту
Каспековты өткөн айда 7 жылга абакка кесип, жабырлануучулардын пайдасына 23 миллион 429 миң сом чыгымды өндүрүп берүүгө милдеттендирген. Активист муну куугунтук деп баалаган. Мегакомдун мурдагы жетекчиси Акылбек Жаманкулов үй камагына чыкты. Бул маалыматты Бишкек шаардык сотунун басма сөз кызматы ырастады. Анын бөгөт чарасын 20-июнда Октябрь райондук соту карап үй камагына чыгарган. Жаманкулов 12 мартта башкы прокуратурага суракка чакырылып, ошол эле күнү кармалган. 14 мартта Бишкектин 1 май райондук соту Жаманкуловдун бөгөт чарасын карап, номер 1 тергөө абагына 2 айга камакка алуу чечими чыгарды. Шектүүнүн жактоочусу Канат Хасанов ал түштүк Кореянын эки жаранын ортосундагы каржылык маселеге байланыштуу шек саналып жатканын айткан. Хасанов Жаманкуловдун бул иште эч кандай күнөөсү жок деп билдирген. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты 33 жаштагы Акылбек Жаманкулов 2018 жылдын октябрь айында Мегаком бренди менен белгилүү Альфа Телеком ишканасына жетекчи болуп дайындалган. Бийлик алмашкан октябрь окуяларынан кийин 2021 жылы 16 мартта аталган компаниянын башкы директорлук кызматынан өз калаасы менен кеткен. Кыргызстандын туңгуч президенти Аскар Акаев Жугазын революциясын АКШ уюштурган мамлекеттик төңкөрүш деп атады. Бул тууралуу казак басылмалары жазып чыгышты. Ал Казакстан өлкөсүнүн чакыруусу менен Алматыдагы өзгөрүүлөр доорунда жашоо аталышындагы интеллектуалдык иш-чарада 2005 жылдагы Кыргызстандагы төңкөрүштү АКШ уюштурганын айтты. Ошондой эле ал 1990 жылдары Кыргызстандын өнүгүү темпи жакшы болгонун, ал эми көйгөйлөр 2000 жылдары жаралганын белгиледи. Мен бул тууралуу ачык айтып жатам. АКШнын элчиси Янк Мырза айрыкча Грузия менен Украинадагы революциядан кийин мамлекеттик төңкөрүштү АКШ уюштурганын ачык айтты. Балким мен кетип ката кылгандырмын. Көпчүлүгү бул жакта калуу керектигин айтышат. Бирок мен өзүмдүн атымды кандуу окуя менен байланыштыра албайм деп чечтим. Өлкөдөн кетүүнү чечтим жана буга өкүнбөйм деп билдирген Акаев. Бирге кетсек, бир күн мурун Аскар Акаев Алматы шаарындагы Аль-Фараби атындагы Казак улуттук университетинин студенттери жана окутуучулары менен жолугушууга жетишкен. Интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду. Кененирээк 7-чи каналдын расмий баракчасынан YouTube, Facebook каналынан көрө аласыз. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтардын маани-маңызына 7-чи канал жооп эмес. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.